Граница боюнча эми акыр 40-30 жылдан берки көйгөй болгон бардык эле карапайым эл, интеллигент эле бар эле түшүнүп турат. Эми ушуну ушунча жоопкерчиликти өзүнүн моюнуна алып, азыркы учурда бийликтегилер ушул маселени чечебиз дегенде айрым бир кантип айтсам эми ушулардын кылганын көрө албагандайбызбы, деструктивный күчтөрбү ушул президент менен ушул маселени чечүүгө бут тосуулар болуп атканын бардыгыбыз эле көрүп турабыз. Суунун эмеси эми өзүбүзгө белгилүү болгондой, мунун тамыры те союз мезгилинен бери келип атат. Ошол мезгилде жанагы союздук республикалар борборго баш ийгени дагы бир себеп болгондур. Ошондо ал ошол суугат жерлерге суу алып барыш үчүн бир топ эмелерди берген. Бирок ошол алар коюлган талаптардын көбү аткарылбай калган экен, жерлер болбой калган. Эми ушул президентибиз ушул немени моюнуна алып бардык жоопкерчиликти. Ушул жерлерди чечейли деп границаны тактайлы дегенден кийин буга бут тоспой баарыбыз макул болушубуз керек. Бул граница тарыхтан бери болуп келген. Граница эч качан согуш менен тынч неме менен бүтпөш керек. Бул дипломатия менен сүйлөшүү жолдору менен бири берет, бири алат дегендей ошентип гана бүтөт. Ошол Кемпирабат суу сактагычынын жакын жерде иштеген аша кезде сууга балыкка барган балдарды катер менен келип кармап кетчү, штраф салчу. Ал суу биздин территорияда болгону менен ал бизге көбүнчө эле элдердин үйлөрүнө суу баягы ным тартып кирип кетти, бузулуп кетти, андай болду, мындай болду деген. Эми биз баардыгыбыз жанагы эл бузалдарды укпай эле бүтүрүп коюшубуз керек деп президентибиздин ушул эмесин колдошубуз керек да. И бул тарыхый чечим. Кийин ушу биздин урпактар деле бул чечимдер туура болгонуна ишенебиз деп ишенем мен. Ошо илгертен бери чечилбей жүргөн маселе бүгүнкү күндө жаңы жетекчиликтин кийгилишүүсү менен мынандай болот деп чечилгенде, и притом чечилгенде дагы ал мурунку эле союз мезгилиндеги шартта эмес, жаңыча шартта. Ошол компроматты башкарууда Кыргызстан толук катышып теңи таап болуп, сууну пайдаланганга мүмкүнчүлүк алып, мурунку жоголуп кеткен укуктарды, мүмкүнчүлүктөрдү калыбына келтирип, элге кызматка калып, элге кызматка коюп аткандан кийин рахмат айткандан башка сөз болбош керек. Анан эми андай эле, мындай эле деп мандатка жетиш үчүн, кызмат алыш үчүн